بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خورمات دوستور سوختار استولان تاوز جن جنا شيطان در عالم اتلوش مسألة جن دردن شيطان دردن توصلوش خورونوش جول دور قرال در وشول مسألة ده إن نيجزجي وشول مسألة نيجزجي قولون نرسيدا تختال قمص بولدا قوسو لا إله إلا الله كلمسين جاخش تشنو مانيلرين мақсаттарын жақсы түшіну мәселеге келгенбіз. Құранда ұшыл келмені, шахада келмесін, Аллахты жаңыздау келмесін баяндаған аяттар өте көп келеді. Ұшыл аяттардан Аллах Таала Құранда айтады: «Аузу биллахи минашайтанирраджим, ва илахукум илахун вахида». Сілердің сыйынушы затыңар, сілердің илахыңар жаңғыз дейді, бір ғана Аллах дейді. «Ла илаха илляху» андан бөлек, Аллахтан бөлек сыйынуға татықты зат жоқ. «Ар-рахман», «Ар-рахим» ал мейірімді және райымды. Бөлек аятта Аллах тағала айтады: «Ва ма умиру илля лиябудуллаха мухлисина лахуддина хунафа». Алар бір ғана Аллах тағалаға динді ихлас менен арнаған ахвалда ибадат қылуға бұйырылған дейді. Бұл жерде ибадатты ихлас менен ибадат қылуға бұйырылған дейді. Ұшыл жерден бір мәселе келіп шығады. Ниет мәселесі вәжіп болады. Албетте ибадат ихласқа байланған. Ибадат бір ғана ихлас менен болады. Бөлек аятта Аллах тағала айтады: «Ва из қала Ибрахиму ли абихи ва وقومه إنني براء مما تعبدون». Мына Ибрахим алейхиссалам айтты дейді атасына және қауымына: «Мен сілер сыйынған нәрселерден қол жудым. Иллаллези фатарани» бір ғана мені жаратқан заттан бөлек, «фа иннаху саяхидин» және ал мені түз жолға салады. «Вәжәәләхә кәлімәтен бақиятен фи әқбихи ләәлләхум ярджиун» және Аллах тағала ұшыл келмені, «Ла илаха илляллах» келмесін, Ибрахим алейхиссаламдан кейінгі тұқымдарына қалушы қылып қойған. Бәлкім алар ошол Аллахты жаңғыздауға қайрылар дейді. Қайтып келер дейді. Бөлек аятта Ясин сүресінде келген момын туралы қабар берген аятта Аллах тағала айтады: «Уа ма лия ла абуду аллази фатарани ва илейхи турджаун». Емнеге мені жаратқан Аллах Тағалаға мен сыйынбаймын дейді. Жаңа сілер аға қайтып келесіңдер дейді. Бұл кіші өзінің фитратында, табиатында болған нәрсені ошол сыйынуға ығарып отырады. Жаратқан зат сыйынуға татықты деген мәні келіп шығады. Егер де ал мені жаратып атса, қандай ғана мен аға сыйынбаймын дейді. Жаңа сілер қайтып келесіңдер ғой дейді. Ошо қылған ішіңерге жауап бересіңдер қиямат күні дейді. Сілерді де Аллах Тағала жаратқан, емне үшін сілер сыйынбайсыңдар? «Ааттахизу мин дунихи алихатан» Аллахты қойып бөлектерді мен құдай тұтам ба? Сыйынушы зат тұтам ба? Мында айтқанда Аллахтың бөлегін мен сыйынушы зат қатары тұтпаймын, сыйынбаймын дейді. «И юридни рахмани би дуррин фала тугни анни шафаатухум шия ва ла юнқизун». Егер де Ар-Рахман зат Аллах Таала бір жамандықты қалай тұрған болса, бір ауру болуы, бір бәлені жөнелтіп тұрған болса, бұл сыйына тұрған андан бөлек нәрселер маған жардам бере алмайды және бұл нәрседен құтқара алмайды. Алар маған емес өздеріне пайдасы тиіпейді. «Инни идзан ла фи далалин мубин». Егер де мен ұшындай қыла тұрған болсам, Аллахтан бөлегіне сыйына тұрған болсам, анда ашық айқын адашуда екенмін де мен дейді. Ошол жана бөлек аяттар, бөлек аятта Аллах тағала айтады, пайғамбарыбызға бұйырып айтады: «Қул инни умирту ан абудаллаха мухлисан лаху дин». Айтқын дейді: «Е Мухаммад саллаллаху алейхи уассалам, мен бір ғана Аллах тағалаға динді қалыс ихлас менен арнап ибадат қылуға бұйырылғанмын» деп айтқын дейді. «Ва умирту ли ан акуна аввалал муслимин» жана мұсылмандардың ең біріншісі болуға, ұшыны менен болуға мен бұйырылдым дейді. Мындайша айтқанда пайғамбарыбыз өзінің үмметінің ең бірінші мұсылманы болған.
Құл инни ахофи ин асойту робби азаба йаумин азим. Егер де мен ушул нерсени кылбай турган болсом, кыямат күндө Роббумдун азабына мен коркомун. Құл иллаха абуду мухлисан лаху дини. Ошол себептен айткын дейт. Динимди ихлас менен арнаган ахвалда Аллахка мен сыйынам деп айткын дейт. Ушул аяттардын баары Аллахты жаңгыздоого чакырат биринчиден. Жана ушул маанидеги аяттар өтө көп Куранда. Мааниси, негизги мааниси Аллахтан бөлөк сыйынуучу нерселерден кол жууп жана ибадатты бир гана Аллахка жаңгыздаган ахвалда, ибадатты Аллахты жаңгыздаган ахвалда ошону тастыктоо бул жерде бар. Мына ушул чыныгы түз жол жана акыйкат дин болбо, ушул дин болбосо саналат. Жана Аллах Таала пайгамбарларды ушул нерсе менен жөнөткөн жана китептерди дагы ушул нерсени даңазалап түшүрүлгөн. Аллахты жаңгыздап жана Аллахтан бөлөк сыйынуучу нерселерден кол жуу деген мааниде. Ал эми кимде ким кайсы адам ошол нерсени эгер бир гана тил менен айта турган болсо түшүнбөгөн акыбалда маанисин жана ошол улук келме талап кылган нерсени амалга чыгарбаган акыбалда эгер тил менен айта турган болсо балким тили менен айтып ошол эле учурда канча деген адамдар Аллахтан бөлөгүнө сыйынышат, бөлөктөн сурамжылап дуа кылат, бөлөккө курбанчылык кылат. Эгерде ушундай акыбалда бөлөк ибадаттарды Аллахтан бөлөгүнө арнап туруп бирок тили менен айтса дейт бул нерсени дагы, анда бул ла илаха иллаллах ээлинен боло албайт эч убакта. Жана кыямат күнү Аллахтын азабынан куткарыла албайт. Ошол себептен ла илаха иллаллах келмеси бул маанисиз келме эмес албетте. Жана бул келменин акыйкаты жок деген сөз эмес. Кээ бирлер айтат бул нерсе бир гана тил менен айтып койсо жетиштүү дейт. Жүрөктө ушул нерсени тастыктабаган акыбалда жана бул келме талап кылган нерсени ишке ашырбаган акыбалда дейт. Албетте бул нерсе туура эмес. Себеп дегенде бул келменин мааниси улук биринчиден жана бул акыйкат келмеси жана албетте бул келмени айткан кишиден талап кылынуучу нерселер бар, амалга чыгаруучу нерселер бар. Ошон үчүн жыйынтыктап айтканда ушул келменин мааниси бул Аллахтан бөлөк баардык сыйынуучу нерселерден кол жууп жана кор болгон Аллахты Аллахка умтулган, Аллахты каалаган, кайткан, Аллахка тоокел кылган, Аллахтан сураган акыбалда Аллахка жүздөнүү. Ошон үчүн чыныгы ла илаха иллаллахтын кишиси, мындай чын айтканда чыныгы мусулман, чыныгы момун, ыймандуу Аллахтан бөлөгүнөн сурабайт эчтеке. Жана Аллахтан бөлөгүнөн коргонуу сурабайт. Жана Аллахтан бөлөгүнө таянбайт. Жана Аллахтан бөлөгүнөн үмүт этпейт. Жана бир гана Аллахка курбанчылык кылып бөлөк ибадат, бардык ибадаттарды арнайт. Жана кайсы ибадат болбосун ошонун кыпындай дагы бөлүгүн Аллахтан бөлөгүнө арнабайт. Жана Аллахтан бөлөк сыйынуучу нерселердин баарынан кол жууп бүт ибадаттын баардыгын ихлас менен бир гана Аллахка арнайт. Ушул маселеден дагы бир шарапаттуу бир маселе болушу мүмкүнбү? Же ушул айтылган нерселерден дагы ачык айкын жаркын нерсе болушу мүмкүнбү? Албетте бул ачык айкын түшүнгөнгө оңой болгон нерсе. Жаратуучуга сыйынуу маселеси бул табиятта жана шарият талап кылган нерсе. Бирок албетте бул нерсени түшүнүү, чыныгы түз жолго багыт берүү бир гана Аллахтын колунда. Ошон үчүн бул нерсе бир гана Аллахтан суралат жана Аллахтан жардам сураш керек. Аллах Таала бизди түз жолго салып багытташ үчүн. Ушул жерде токтолуп турабыз. Адаттагы дуа маселесинде пайгамбарга салават айтуу маселесинде жүрөбүз. Ошол кайсы жерде дагы шариятта тастыкталган жер бар пайгамбарыбызга салават айтуу? Бул мечиттен чыгып аткан маалда дагы пайгамбарыбызга салават айтуу шариятта бар нерсе.
имам абу дауд риуат кылган хадисте абу хумейт аль ансоридин пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам айткан силердин кимиңер эгерде мечиттен чыга турган болсо пайгамбарга салават айтсын деген аллахумма салли ва саллим аля набиина мухаммад деп же бөлөк салаваттын түрүн андан кийин айтсын деген аллахумма инни асалюка мин фадлик я аллахым мен сенден сенин фазилетиңди жакшылыгыңды сурайм деп дуа кылгын деген аллах таала бизге өзүнүн рахматын жана фазилетин берсин өзүнүн жакшылыктары менен бизди ороп койсун жана ар кандай апааттардан балейлерден жамандыктардан сактасын жиндердин шайтандардын кайсы түрү болбосун жин адамдардан болобу жиндерден болобу алардын зыянынан көрө албастыгынан көз арткан сук көздөрүнөн бизди сактап ушул сабактарыбызды ихластуу берекелүү жана дайымдуу кылсын субханакаллахумма ва бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху